Күйдө 29 жаштагы жигит ала качып бара жаткан 20 жаштагы кызга бычак сайып, андан соң өзүнө кол салды. Милиция билдиргенде окуя 27 май түнү катталып, 1 май райондук ички иштер бөлүмүнө кыз ала качуу боюнча маалымат келип түшкөн. Көп узабай кылмышка шектүү 2 бала жана жабырлануучу кыз Бишкек ушуна жолундагы Сосновка айылынан кармалып, Жайыл райондук милиция бөлүмүнө жеткирилген. Териштирүү иштери жүрүп жатканда жигит кызга, андан соң өзүнө бычак сайып, оор акыбалда экөө тең ооруканага жеткирилген. Кыз алган жаракатынан улам ооруканадан каза болгон. Кыздын атасы Турдали Кожоналиев бул окуяда тартип сакчыларынын күнөөсү бар дейт. Анын айтымында шектүү тергөөчүнүн көзүнчө кыздын жүрөгүнө, кекиртегине анан ичине бычак сайууга үлгүргөн. Анан тергөөчүнүн жанынан сайып атпайбы? Булар кандай неме? Мен түшүнбөйм да. Кармагандан кийин нарушникке салып койбойбу ошону? Бул жактан неме барды, кабар барды, кармагыла, тоскула деп анан ал жактан КАИ алып келип тапшырып берип атат РОВУДга. Тергөөчү да күнөө болуп атат да бул жерде. Же болбосо биз падкен боосунан бери ременден бери чечип алат го. Булар неме кылган эмес э? Бычакты кандай чөнтөктөрүн караган эмес. Тергөөчүнүн көзүнчө сайган да. Жайылек Сосновкадан алып келип бериптир. Баягы РОВУДга тапшырыптыр экөөнү. Тапшыргандан кийин тергөөчү кабинетине алып кирип алып допрос кылыптыр да экөөнү. Кандай болду, эмне болду, тигиндей мындай деп мен алган го мен. Анан ошондо баягы мага тергөөчү чалып атпайбы бул жака? Кызыңызды алып келдик, РОВУДга келе бериңиз деп. Анан кызым менен да сүйлөшкөм, анан да кызым жакшынакай жооп берген. Көрсө ошол мен менен сүйлөшкөндөн кийин телефонду койгондон кийин ошондо бычак бар экен. Бычак мен ошо үч жерине сайыптыр да. Бирөө жүрөккө тийген, бирөө мына жерге тийген, бул кирбептир, мына жерге кирген жүрөккө, анан кекиртекке кирген. Маалым болгондой, кылмышка шектүү Бишкек шаарындагы номер 240 маршруттук каттамда айдоочу болуп, 7 жылдан бери иштеп келген. Аны менен чогуу иштеген айдоочулардын айтымында ал ишине жоопкерчиликтүү жана ичимдик ичпеген кызматкер болгон. Кыз менен жигит 3 жылдан бери сүйлөшүп келишкен. 2 жаштын ортосунда кыз жигит мамилеси бар болчу. Бир ай мурунда жигит кызды ала качып, кыздын жакындары каршы болгонунан кайра алып келишкен дешет. Ишине сүйлөгөн бала да, сен деген бала эмес. Чымына зыяны жок да. Анан кандайча мындай болду эми? Бул деген эми сүйүүнүн эмес да эми, экөө жакшы болуп канча 3 жыл 4 жылдан бери сүйлөшчү экен. Мындан мурун биринчи жолу ала качып барып кеткенде макул, макул болбосо кыз, макул болбосо бала албайт да, өзү да барып ала кетпейт да. Анан муну кийин бирөөгө сөөккө салып койгон экен. Сөөккө салып койгондон кийин эле бул экөө жолугуп сүйлөшүп эле жүрдү да ушуга чейин. Саат 7:10 өткөндө биз уктук. Анткени ушундай ушундай болуптур түндө депчи. Анан баягы угулат да баары сөз. Ата энеси каршы экен деп деле уктук. Сөз көп да бул жерде. Көп болот да сөзчү. Ошол анан бул балабызды минтип кетет деп билген эмеспиз эми. Эми мунун арты кандай болот ким билет да, бир кудай билет да. Өткөндө дагы бир ушул бала алып качып кеткен, өткөн биринчи жолу бир ай мурун. Анда мен Париждан кайтарганмын. Келип келгиле мен эгерде кызым согласен болуп күйөм десе мен берем, кызым эмне кылат элем, берем десем анан алып келишкен. Алып келгенде ата энеси менен кошо келиптир. Анан мен кызыман сурайын, эгерде кызым жакшы болсо берем деп келип кызыман сурасам, кызым мен жигитим бар ата, булар 5-6 бала мени басып эле алып кетип калды немеден, окуу жайдан ошо деп айтты. Анан кийин мен аларга отказ бердим. Анан кийин мен ушундай ушундай, мен бере албайм, мен кызымды зордой албайм, зордоп бере албайм, капа болбогула деп жөнөткөм. Анан ошондо Зайелини жазайын десем, байкеси бар Жоке деген, бул жерде 240 иштейт. Ал айтты, байке канча жыл эле таанышпыз, бир жолу мен үчүн кечирип коюң деди. Анан эми макул, анда мейли экинчи болбосун эми мындай иш, мына көрдүң, эгерде жакшы көрөм десе берет элем деп айттым. 10 күлүнүн бири ачыла элек 20 жашында өлүм тапкан маркумдун аты жөнү Бурлай Турдали кызы. Ал медициналык билим алып жаткан, быйыл акушер гинекология бөлүмүн бүтүрмөк. Август айында үлпөт тою белгиленип, турмушка чыгуунун алдында турган. Бүгүн анын сөөгү кара жерден жай табат. Ал эми кылмышка шектүү оорукананын жандандыруу бөлүмүндө, абалы оор. Ошондой эле унаадагы 3-чү жүргүнчү Жайыл РИИБинин убактылуу кармоочу жайына киргизилген. Бул окуя боюнча адам өлтүрүү беренеси менен кылмыш иши козголуп, тергөө иштери башталды. Жайыл райондук прокуратурасы ишине шалаакылык менен мамиле кылган Жайыл райондук ички иштер бөлүмүнүн кызматкерлерине кылмыш ишин козгоду.